Саламатсыңарбы, менин сүйүктүү окуучуларым! Мен силердин маанайыңарды көтөрүп, ыр окуп берейин. Мектепте билим кени бар, үйрөнөмүн, билемин, шыңгыраса коңгуроо, классыма киремин. Айткылачы, бир жылда канча мезгил бар? Азаматсыңар, бир жылда төрт мезгил бар. Кана эмесе, ошол мезгилдерди атап өтөлүчү: жаз, жай, күз, кыш. Мен силерди азаматсыңар дегим келди. Кана эми, ойлонолучу, азыр кайсы мезгил? Ооба, туура айтасыңар, азыр күз мезгили. Азаматсыңар, сабактын темасы — күз. Мен силерге күз жөнүндө айтып берейин. Күз сентябрь, октябрь, ноябрь айлары менен кошулот. Күзүндө мөмө жемиштер бышып, токчулуктун убагы болот. Ошондуктан адамдар берекелүү күз деп атап коюшат. Күзүндө жалбырактар кызыл, кызгылт сары түскө боёлуп, жерге түшө башташат. Аба ырайы суук болуп, жамгыр көп жаайт. Келгин куштар суук болгонуна байланыштуу жылуу жактарга учуп кетишет. Кана эмесе, айткылачы, ким күз жөнүндө ыр билет? Азаматсыңар. Мен дагы силерге күз жөнүндө ыр окуп берейин. Жамгыр жаап, күз келди, жалбырактар күбүлөт, сары кызыл жалбырак бутубузга үйүлөт. Ушуну менен сабагыбыз аякталды. Үйгө тапшырма: күз жөнүндө сүрөт тартып жана күз жөнүндө ата энеңерге билгениңерди айтып бергиле. Саламатта баргыла.